Salamatsızlar be. Kandaysızlar. Bugün men sizlerge Murskoy sportivkalardan astı üstü menen aksiya bolgondorun körsötüm. Bardığı bir bada, bir senada aksiya boldu. 1000 somdon bolgonu şımı menen. Bu jakta ar kanday türü var, anan именно 1000 сом болгондорду көрсөтүп кетейин. Бул азыр желети менен тройка, асты үстү менен шымо менен 2100 сомдон. А именно муну желетин алды плашовкасы. Мынал зимний спортивка, бул экөө тең. Начос 1500. Булар да эле зимнийлар. Анан аксия болгон спортивкалардын алар. Плашовка болгон 1000 сомдон шымы менен аксия болду. Бул жерде расцветка светтери бар. Алар турецкий ХБ материал түлөбөйт, өңү дагы өчпөйт. Алар дагы 1000 аксия болду. Качество сонун. Булар дагы ХБ-чный. Ар кандай расцветка түрү бар. Булар Пекин оригинал, качество жакшы, 2000 сомдон. Мына плашовкалар 1000 сомдон, шымы менен. Булар үстү кызыл болгон менен шымдары кара светте болот. Жакшы. Мына көктөрдүн дагы шымдары кара болот. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй эле аксия 1000 сом. Бул дагы 1000 сом, бунун начосу менен. Аркы свети бар бунун, мындай ичи начос. Көк светтер дагы бар. Мына спортивкада шымы менен 1400'lük 1000 сомго аксия болгон. Бул жакта булар расцветка светтери. Мына сары спортивкадагы сонун, бунун деле үстү сары, шымы кара. Мынолор да плашовкалар, мынакей. 1200'lükдөр 1000 сомго акция болду. Материал хыбычный. Жакшы. Мына көрсөтүп аткандардын баардыгы эле 1000 сомго акция болгон. Но филис материал сонун калың 1000 сомдон. Именно спортивкаларга акция болду. Келип кийип көрүп тандап алып кетсеңиздер болот. Мынакей бунун кара, кызыл, көк светтер бар. Ар бир эле спортивканын разноцветный модельдери менен бирден көрсөткөнгө өтө көп убакыт кетип калат экен. Кел алып кете бересиздер. Анан бизде доставка жок. Адрес Нукатта, Оптима банктын экинчи этажында, круговойдун жанында.